Билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте Алтын Түйүн Академиясы жаш илимпозчулардын арасында инженерия жана техника фестивалын өткөрүп жатат. Аталган фестивалга аймактардан келген жаш өспүрүмдөр катышууда. Алар өзлөрү ойлоп тапкан заманбап технологияны мына ушундай көргөзмөгө алып чыккан. Мисалы алсак, мына бул жабдуу үйдөгү аба ырайын тазалоочу жабдуу экен. 16 жаштагы Адилет Султан фестивалга катышуу үчүн тайпасы менен бирге Ош шаарына келген. Жаш ойлоп табуучулар жол тандап басууна жана робототехника жасашкан. Айтымдарында бул жасалган макетти көпчүлүк жөн гана оюнчук деп кабыл алат. Ал эми өспүрүмдөр үчүн бул кийинки мундун техникасы. Алардын арасында адамдын башкаруусуна муктаж болбогон дрон дагы бар. Бул болсо тоо жерлерде басуучу. Ова жөнөкөй унаа жүрө албай турган жерде булар жүрө алат. Бул робот болсо Arduino системада топтолгон. Бунун эң основной идеясы бул болсо адам жок иштейт. Баткак жерлерде бул жүрө алат. Эмне дегенде бул жеңил. Эң биринчи задачасы бул болсо первопроходец. То есть адам баса албай турган жерге бул басат, адам жок бардыгын көрүп чыгат. Анан болсо картография кылып берет. Бул иш-чарага өлкөнүн окумуштуулары менен илимий изилдөөчүлөр калыстык кылышууда. Техниканы жана өндүрүш фестивалы 15 жылдан бери өткөрүлүп келет. Сынакка жалпысынан 20 ашын команда катышууда. Бул жылы ойлоп табуу сынагына симпозиумду кошуу чечими кабыл алынган. Анда жаш илимпоздор өз эмгектерин онлайн түрдө сунуштай алат экен. Мен карасам, СССР да ушундайлар көп болчу да. Бирок азыр мына балдардын темалары мындай турмушка жакыныраак болуп калыптыр. Баягы мурункудай советский союз убагындагыдай абстрактный чоң темалар эмес эле азыркы турмушка керектүү. Мүмкүн баягы жаңы электроэнергияны табуу методдору, Кыргызстандагы пайдалуу заттарды кантип пайдаланыш керек, ошолор бүт баардык ушул жаштар карап атыптыр. Жумалыктын жүрүшүндө айрым катышуучулар учурдагы чоң көйгөйлөрдү чечүүнү максат кылгандыгы да белгилүү болду. Жаш жаратмандардан турган топ Борбор калааны ыштан арылтуу амалын издеп жатышыптыр. Бишкектин абасынын бузулуп жатышы бизди да абдан кейитип жатат. Биз келечекте жылуулук электр борборун күндөн энергия алуучу атайын жабдыктар менен иштете турган кылып жасагыбыз келет. Бул албетте өтө кыйын жана оор иш, бирок дүйнө эли дал ушундай кадамдарга барып жатат. Биз да ушундай жолго барышыбыз зарыл. Бул экологияны сактоодо эң туура чечим. Бир жумага созулган интеллектуалдык сынакка 7 жаштан 16 жашка чейинки балдар катышууда. Уюштуруучулардын айтымында акыркы жылдар санарип жана IT технологияга кызыккан окуучулар жана алардын сунуштаган демилгелердин саны арбын болууда. Чолпон Жээнбекова, Акзат Түлеев, НТС.